Assalamu alaikum, hurmatly Qirg'iz elim, Qirg'izistonliklar, mekendештер, мекенчилдер. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, иштериңиздер жакшы? Hurmatly Qirg'iz elim, Qirg'izistonliklar, көрүп атасыздар. Атамбаевдин тарапташтары, Мадумаровдун тарапташтары, дегеле уурулардын тарапташтары туш тараптан чыгып, 19 ноябрь митингдеп, колдорунан келишинче өздөрү айткандай күнү-түн иштешип атат. Бирок батышка качып кеткен, кемпирабадчыларды сатып кеткен, калп эле биз кемпирабадчыбыз деп төңкөрүш жасайбыз, же буларды биз камайбыз, же булар бизди камайт деп туруп төңкөрүшкө даярданган аферисттердин чыныгы жүзүн көрдүңөр. Бирок ошол жерде айтып атат Тилекмат Куренов. Не деп атат? Батышта жатып алып, бузуклук жасап, биз кызыл китеп алып беребиз, кызыл китеби жокторго антип беребиз, минтип беребиз дейт. Өзү айтып атат, мен сабатсызмын, мен ошондой дөдөймүн деп атат. Бирок дөдөйдүн ошондой мамлекеттик ишти жасаганга, мамлекеттик ишти аткарууга жана ошону ишке ашырууга анын укугу барбы деген суроо жаралат. Бирок элдин бүттүгүн кыргыздын патриоттору, кыргыздын чыгандары чыккыла деп элдин бүттүгүн дүрбөлөңгө үндөп атат, а бирок өзү митингке келбейт экен. Мен барганын эч кажети жок дейт. Ушул убакытка чейин мына митинг болот, белгисиз мөөнөткө жылды, мен саясатчылар менен сүйлөштүм, минтим тигинтим деп жүрдү эле. Бирок урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, канча айтып келген болсо бүттүгү ишке ашкан эмес. 19 ноябрда кепилдик мен айтам, ишке ашпайт мунуку. Биринчиден. Экинчиден, Тилекмат Куренов мамлекетке күйбөйт. Мамлекетке күйбөйт. Бала чакасы, бир туугандары, ата-энеси полностью бүттүгүн через Мексика, Америкага алып кетти. Америкага алып кеткенде эмне деп алып кетти? Ал Америкага бир шарт менен кирди, ушуну бир унутпагыла. Качкын виза деп коет, бизнес деп коет. Качкын виза менен кирди. Ал качкын виза менен кирип атканда мен Кыргызстанды унутам, мен Кыргызстан жаранынан чыктым деп Кыргызстандан отказ берет. Мага ошо Американын ошо эмесин убактылуу жашоого, убактылуу ушул жакта баш эметип, башын калкалап турганга мүмкүнчүлүк бергиле деп бул ушундай нерсе кылат. Азыркы убакытта могу Тилекмат Куренов деген Америкада сот иши жүрүп аткан адамдардын бири. Бул Америкага чуркап эле кирип барган жок. Анткени эмне үчүн сот иши жүрүп атат буда? Анткени бийликке каршы сүйлөп, бул бийликке монткен турбайбы, ошон үчүн бийлик куугунтук кылып, буга биз бизнес виза берели деп туруп, буга бизнес виза берет дагы, мындай айтканда мамлекетибизди таштайт. Буга биздин мамлекет уруп тойнобойт. Ошон үчүн тетиги Ала тоонун ар жагында жатып алып, ар кандай бир шантаждар жасап аткан бул факты. Мамлекетке күйбөгөн, мамлекетти сүйбөгөн, акча үчүн, каяктагы бир бийлик, мансап болбогон бир нерсе үчүн Кыргызстанды тарк этип деп коет түрктөрдө. Кыргызстанды таштап, башка бир бөтөн өлкөгө баш калкалоого кетип атат. Кыргызстандан бул Тилекмат Куреновду эч ким кууп чыккан жок. Тилекмат Куреновдун өмүр баяны бул шайлоого бардым 20-жылды, шайлоодо өмүрү көргөн эмесмин. Жеңиш Молдокматовдун жанында жүрүп, ушул Жеңиш Молдокматовдун жанында эле жүрүп, саясатты сайрап караган бирөө. Бирок Жеңиш Молдокматов мурдагы бийлик убагында, Сооронбай Жээнбековдун убагында Замандаш партиясы көздөгөн партиялардын бири болчу. Замандаш партиясын 20-жылы парламентке алып келебиз деген аябай ишеништери чоң болгон. Тигил Жеңиш Молдокматов Сооронбайга пахта коюп, Сооронбайды хоп ака деп, Сооронбайдай адам тарыхта болбойт, бул уурдабайт, жебейт экен, минтпейт экен деп периштеге теңеп алган. Анан Илгиз Шаменов, бул Тилекмат Куренов, жанагы могул Жеңиш Молдокматов деген аферисттердин баары биригип, мына бул жерде темиркен ачылып атпыр.
Мына монтип атыпыр, биз ошо Темиркенди колдойбуз, Темиркенди аштырбайбыз деп жөн эле пропаганда кылып жиберди дагы. Ошентип туруп өздөрүнчө бир уюм түзүп алып туруп, анан бийликке каршы кадамдар баштаган. Бирок Жеңиш Молдокматов мурунку бийликте каржыланып, мурунку бийликте күнү көрүп, күнү өтүп, жашоосу жакшы эле болуп жүргөн. Эми мамлекетке күйбөгөн, өз мамлекеттин ата-эне бала чакасы төрөлүп аткан урпактардын баарына АКШга алып кеткен адам. Ала тоонун ар жагында жатып алып митинг кылабыз деп атат. Мындай мээк албайт да. Мээң албайт. Эми кече жакында эле мына Раушан Жээнбеков менен баласы Азаттын сүйлөшүүсү чыкты. Жардам берип кой балам. Кандай митинг кылышты билесиң, кандай кылышты билесиң, азыркы убакытта митинг кылабыз дегендер аябай көп деп. Жанагы Америка виза керектин полностью бүттүгү митингге чыгат дейт. Мынайкы урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, биз кайда баратабыз? Каяка баратабыз? Бардык карапайым калк жана активистмин деп аткан, жана азыркы бийликти колдоп аткан полностью бүттүк адамдардын баарына кайрылам. Башыңарды көтөргүлө. Каяктагы бир мамлекетти таштап кеткен, мамлекетке чыккынчылык жасаган, бизнес виза менен Америкага кирип барган саткын Тилекмат Күреновго окшогон аферисттерге активдүү жооп бергиле. Мына молодец спортсмен балдар жооп берип атат, башкалар жооп берип атат, жарандар жооп берип атат, кайдыгер эмес. Дагы жооп бергиле. Бул айтып койсо эле көчөгө чыгып кетпейт. Мынакей мен бир нерсени баса белгилеп коеюн. Ак Орду боюнча менен сура. Мен башымды балтага байлап туруп, алда жер саткычтар менен соттошуп, жер саткычтар менен оттошуп отуруп, ошолорду мен каматтым. 42 участокты алабыз деп аткан кезде ошо 42 участокты алдыртпай ошо 7 үйлөнү ошо какшатып туруп бузабыз деген кезде ошону мен алып калдым. Алда тетигил кече жакында эле Ак Ордодо мына бир үйдү бузуп эле ошол жерге барып, мен ошол үй салып беребиз деп мына жеткирген үчүн президентибиз Садыр Нуркожоевичко ошолону айлана тегерегине жеткирип, мына мондай деген үчүн үй салынып берилди. Мурдагы бийликтин убагында сен не кылып атасың, не кылбай атасың, уруп ойночу. Кызыл китеп боюнча мисалы Тилекмат Күренов сүйлөп атат. Кызыл китеп боюнча ушул убакытка чейин бир бийлик ооз ачып, ушу бир кызыл китеп жасап берип коеюн деген эч эме болгон эмес, ой болгон эмес. Любой бийликтин. Мына азыркы убакытта жерлерден кайрылып атат. 19-у жанагы бузуклар чыга турган болсо, 20-сы же 21 биз антимитингке чыгабыз деп 7 областтан 7 дубандан кайрылып атат. Бул жомок эмес, бул факт. Мага эле мына мессенджерге, мына телефонума канча деген кайрылуулар келип жатат каптар. Эми эл үчүн, жер үчүн эчтеке жасабагандар келип алып мына ар кандай бир нерселерди айтып атат. Урматтуу элим, ушуну туура түшүнгүлө. Мамлекетибизде мына Кудайга шүгүр 6 миллион доллардан 24 миллион долларга Манас эл аралык аэропорту жаңы 4 учак алып атат. Мына ушул келе турган 24-жылы Кыргызстанга келип, ички каттамдардын баардыгы иштеп баштайт. Кече жакында Темиров лайф чыгарып атат. Эмичи жана бузуку өзү Россиянын гражданство Россия. Бул жака Кыргызстанга вообще тиешеси жок. Ал деле Тилекмат Күреновго окшогон ошол акмак Кыргызстанды таштап кетип туруп ошо Россияда жашап калган. Эми ошолор чыгарып атат 750 миллион сомго самолет алыпыр Садыр Жапаров деп. Айланайын. Колуңан келип турса, алып койгондун эмне зыяны бар? Мына президентибиз Японияга мынакей иш сапары менен кетип атат 17-синен 20-сына чейин. Мына кече жакында эле башка бир чет мамлекеттерден келди визиттер менен. Ар кимди жалдап же ар кимге ушул эметип алып барып койчу, жеткирип койчу дегенден көрөк мамлекеттин өзүнүн бак кыйган бир мамлекеттин бир чек чейген бир таза ушул заманбап самолет болсо жаманбы? Мына уурулардын полный бүттүгүн ооздуруктуп атат. Жегиштердин баарын ооздуруктуп атат. Урматтуу элим, урматтуу кечирим сурайм, чалып калды. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, кайдыгер карабай силерге ишенип, карапайым калкка ишенип, ушундай кадамдарга барып атат. Бийлик кандай иштеп атканын, мамлекетке кандай кызмат кылып атканын баарыңар билесиңер. Ошого каяктагы жанагы качкын визасына муктаж болгон, мамлекетти таштап кеткен, арзуаган акчага мамлекетти саткандарга ишенбегенге баарыңар чакырам. 100% ишенбейт.
Акыл эси болгон, ордунда болгон адамдар ишенбейт. Мынаки Мадумаровдун кече бир тарапташы мен мына кыйынмын, коркутсаңар да, үркүтсөңөр да коркпойм дедиле. Суга түшкөн чычканда ол кечирим сурап, мына азыркы убакта отурат. Мен тигинин сөзүнө кирдим, бунун сөзүнө кирдим. Монтип сүйлөдү, тиг айтты эле, бул айтты эле деп. Ар бир адам өзүнүн акылы менен, аң сезими менен ой жүгүртүш керек да. Жасап аткан болсо, кылып аткан болсо, президентибиз Садыр Нуркожоевич, УКМК жетекчиси Камчыбек Кыдыршаевич, администрация президенти Каныбек Тургунбекович жана башкалар полный бүттүгү булар өзүнүн чөнтөгү үчүн кылган жок, мамлекет үчүн кылып атат. Булар эртең 5 жыл 10 жылдан кеткенден кийин булар чөнтөгүнө салып аны алып кетпейт. Ошол көчөгө тротуар жасаса дагы, асфальт жасаса дагы полностью бүттүгү ошо элге калат. Ошонун полный бүттүгүн кандай бир нерсе болсо да ошону эл колдонот, ошону мамлекет колдонот. Качан кайдыгерликти токтотобуз? Мына кызыл китептерди Ак Ордо болобу, Ала Тоо болобу, Ак Жар болобу, башка болобу, бүттүгүнө кызыл китеп берилип атат. Ал кызыл китептин баарын ким келип берип атат? Жада калса Ак Босого деген конушта кызыл китеп вообще жок эле да, бир канчасында. Мына ошолордун полностью бүттүгүнө берилип атат. Ким берип атат? Президентибиз Садыр Нуркожоевич ошону демилгелеп, бүттүгүнө берилсин, жөн эле алып отурбагыла деп, полный бүттүгүнө мына эметип, приказ берип, берди деп атат. Бул жакшы нерсе. Баарыңарды чакырам, биз күнү түн иштеп атабыз деп. Күнү түн эмес, 24 саат, 24/48 иштесең дагы колуңан кoko тыйын келбейт. Мамлекетте кандай иштер болуп аткан полностью бүттүгүн биз билебиз. Бирок урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, жанагы Ак үйдү Бакиевдер салып атат, Акылбек Жапаровду Бакиевдер алып келди, андай мындай деген бүттүгү жалган жалак куруу доомат. Полностью бүттүгү. Хуймат Кыренов эмне сүйлөп атканын өзү деле билбейт. Ал анткени шпаргалка окуп даярдап берген нерсени айтыш керек эле. Мен шпаргалка окуба, өзүңдүн аң сезимиң менен ошо ойлон, өзүң ички дүйнөңдө болгон нерсени ачуу чындыкты айт десем, чыгып алып мына оюна келген оттоп саясаттын сызын түшүнбөйт дагы сайрап баштады. Башка эле нерселерди. Кече жакында мына Европада машиналар боюнча айтыппыр. Европада машиналар боюнча менин да маалыматым бар. Мен да машина ташып жүргөн адаммын, мен билем кандай экен. Ошол Европада лизинг деп коет. Ошо турган машиналарда ошо арзан кылып сатып жүрөт дагы, чет мамлекетке чыгарып жүрөт дагы. Алар мамлекеттен кредитке алышат. Ошону жаппай туруп, мамлекеттен ошо машинаны чыгарып жүрөт дагы. Анан ал машинага издөө жарыялайт. Анан караса эле Кыргызстандан табылат, Тажикстандан, Казакстандан табылат дагы. Ким? Добровольный сатып алган адамдар. Күнөөлүү эмес. Бирок ортодо машинаны угон кылып урдап иштеген дагы адамдар бар. Мына азыркы убакта Белоруссияда 1000ден ашык машина токтоп турат. Полностью бүттүгү Европадан урдалып келип аткан машиналар. Ошондой бир топ иштеп аткан экен. Бир топ иштеген үчүн бир гана топ ошо машиналарды урдап сатып жүргөн экен. Ошонун кесепеттен 1000 деген ишкерлерге, 1000 деген бизнесмендерге бөгөт коюлду. Бул канча убакыттан бери ошондой жасап келип атат? Бул канча убакыттан бери ошол нерсе уланып келип атат? Мурдагы бийликтер, мурдагы чоңдор, мурдагы атка минерлер ошентип урдап, вин-код деп коет. Ошо вин-коддордун полный бүттүгүн ошо эметип, жабып, башка вин-код коюшуп, беркисин оригиналын өчүрүп, ошентип туруп вин-код коюп туруп, чет мамлекетке экспорт кылып беришкен булар. Ошолордун полный бүттүгү мына президентибиз Садыр Нуркожоевич келгенден кийин баардыгы ачыкталып, баардыгы ачыкка чыгып, канча коррупционерлер, канча уурулардын полный бүттүгү жоопкерчиликке тартылып атканы бул анык. Жанагы сатып алган жарандарга ошол ортомчул болуп алып берип аткан жанагы перекупщик деп коет, машина алып берип аткан адамдар полностью бүттү обратно кайра акчасын кайтарып бериш керек. Ал жарандар негизи күйбөш керек. Ал жарандар күйбөйт. Фактически мындай караганда. Анткени ал адам машинаны алып келип бергенден кийин жоопкерчиликти алгандай мен сага алып келип туруп, машинаны колуңа тапшырам, тапшыргандан кийин эсеп-чот бүтөт деп ошентип договор болот. Ортодо договорлор бар. Мамлекет жөн жок эле, монтип эле баардыгын эле басып эле алып койбойт. Алып кое албайт фактически мындай карап келгенде. Ошо урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, мамлекеттин ушул башын ушинтип мамлекетти кандай бир басып алсак, мамлекетти кантип ушу өзүбүз көткөрүп алсак деген гана бул жана уурулардын планын гана аткарып аткан бул бир аткаруучу.
bir sаяси серепчи болсо бир жөн, бир саясатчы болсо бир жөн, бир ушу бир кызматта өмүр бир кызматта иштеп жүрсө бир жөн, бирок саясатта салмагы жок, жөн эле ошо жанагы Жеңиш Молдокмановдун аркасынан ээрчип жүрүп эле бакылдап чыгып калган бир айбандардын бири. Мамлекетке күйбөгөн, мамлекетти сүйбөгөн, мамлекетке чыккынчылык жасаган шакалдарды, аферисттердин баарын жоопкерчиликке тартыш керек. Жанагыл жалган маалыматтарды чыгарып, мамлекетке төңкөрүш кылабыз, мамлекетти минтебиз, мамлекетти интебиз деген полностью бүттүгүн жоопкерчиликке жакын арада тартылат. Канча деген акмактар, канча деген айбандар ар кимдин каржыланып, ар кимдин кызыкчылыгын коргоп атканын баардыгын билебиз. Ошо урматтуу элим, президент Садыр Нуркожоевич кылып атса, мамлекет үчүн, эл үчүн, жер үчүн жасап атат. Бул өзүнүн кызыкчылыгы үчүн жасаган жок. Ошонун полный бүттү ушу мамлекетке калат. Мамлекетибиз өнүгүп өссүн, бузукларга жол жок. Флешмоб кылалы. Спортсмендер болобу, кандай бир жарандар болобу, кандай бир активисттер болобу, мекенге кайдыгер карабаган адамдардын баары чыккыла. Полностью бүттүгү видео обращение, видео кайрылуу жасагыла. Тилекмат Күреновго окшогондорго жоопкерчиликке тартылсын, жооп берсин деп талап кылгыла. Анткени Тилекмат Күреновдун статьясы өтө оор. Кемпирабад боюнча дагы оор. Экинчиси, бийликти мурда эле импичмент деп анда дагы эме кылды эле, макул деп кечирип койду эле. Азыркы убакта каратып туруп бийликти басып алабыз, бийликти монтебиз деп атканы бул мамлекетке бүлүк салып, мамлекеттин тынчтыгын бузуп аткан адам. Бул адам өмүр бою мыйзам менен карай турган болсок, өмүр бою соттоло тургандай кылмыш жасап атат азыркы убакта. Эфирге чыгып койлу айтып койсо эле сөз бүтүп калбайт. Анын аркасында чоң жоопкерчилик бар. Ошо баарыңар кайдыгер карабагыла. Ушул эфирди бөлүшүп, комментарий калтырып, лайк басып койгула. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар. Эл дүрбөсө эшек кошо дүрбүттү болбой. Алардын каякта бузуку, качкын, мамлекетке чыккынчылык жасаган, качкын визасын алып туруп Америкага баш байнек сурап аткан адамга ишенбей, мамлекетте реалдуу түрдө эл үчүн, жер үчүн иштеп аткан президентибиз Садыр Нуркожоевич, УКМК жетекчиси Камчыбек Кыдыршаевич жана башка иштеп аткан, эл үчүн, жер үчүн иштеп аткандар үчүн көрүп атабыз баардыгын. Ошолорго ишенип, ошолорду колубуздан келишинче колдойлу. Азыр да жакында толтура коррупционерлер, толтура уурулар кусат. Мынакей көрүп атасыңар, президенттин алдында ошо иш башкармалыгы жетекчиси Каныбек Тургунбековичтин колуна жана эс алуучу борбор өттү. Мына көрүп атасыңар, полный бүттүгү кандай заманбап жерлерди ачты. Мына аларчанын ичинде кандай нерселерди ачты. Мына Кудайга шүгүр, ошонун полный бүттүгүн жасап атканына, ошого мүмкүнчүлүк түзүп атканына. Эми эл өзү көрүп атат кандай иштеп аткандарын. Көрүп атасыңар, Атамбаевдин убагында Ош-Бишкек жолу салынмак болчу, 20 мүнөттү токтотобуз эфирди. Ош-Бишкек жолу салынмак эле. Мынакей өзү пайды 20-жылга чейин бүтүш керек эле. Бүткөн жок. 17-жылга чейин бүтүш керек эле. Бүткөн жок булардыкы. Мына 20-жыл болду. 20-жылда бүткөн жок. Мынакей буйрулса 24-жылы бүтөт. Президентибиз келгенден бери максималдуу түрдө иштеп атат. Андан кийин могул баяда да айткам, Кара Балта жолун 7 жылда Атамбаев жасап бүтө алган эмес. Ошол жерди жасап полностью бүтүргөн мына президентибиз Садыр Нуркожоевич болду. Сооронбай болсо иштеген жок, Атамбаев менен алышып эле ошол Райым менен ошо табакташып эле ошо менен жүрүштү, кайфовать этишип. Ошого уурулар, жегиштердин полный бүттүгү жоопкерчиликке тартылыш керек. Президентибизди колдойлу, Камчыбек Кыдыршаевичти колдойлу, ушу Каныбек Тургунбековичти колдойлу, анын айлана тегерегинде команданы колдойлу. Булар келип 3 жыл аралыгында эчтеке жасабаган болсо, эл өзү деле баа бермек. Эл бүттүгү баа берип атат. Кандай жасап койгон, кандай иштерди кылып койгон, карапайым калк баа берип атат. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Кудай буйрса, Кудай кааласа, жакшы күндөр али алдыда. Өнүгөлү, өсөлү,
кылып аткан нерсенин полный бүттүгү мамлекет үчүн, эл үчүн, жер үчүн. Ассалам.